Екатеринбургда өткөн туристтик көргөзмөдө Ысык-Көл облусуна Өнөктөш аймак макамы берилди. 2 күнгө созулган көргөзмөгө Кыргызстандын Екатеринбургдагы башкы консулдугунун демилгеси жана колдоосу менен кыргыз делегациясы катышып, туризм тармагы боюнча россиялык, чет өлкөлүк кесиптештер менен бир катар келишимдер түзүлдү. Ал эми Кыргызстандын көргөзмө павильону мекендештерден консулдуктун колдоосу менен жасалгаланып, келгендерге улуттук суусундуктар, борсок жана кургатылган жемиштер тартууланды. Ошондой эле чакан сүрөт көргөзмө уюштурулуп, туристтик компаниялардын жана санаторий мекемелердин таркатма материалдары сунушталды. Иш-чарага Россиянын аймактарынан тышкары чет өлкөлүк туристтер, агенттиктер, Армения, Болгария, Чехия, Хорватия, Малайзия, Израиль жана башка өлкөлөрдүн делегациялары катышты.